Ушул жылдын 23 февралында эртең мененки саат 6:45 чамасында Чүй облусунун Аламүдүн районунун ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт кызматына Аламүдүн районунун Төмөнкү Аларча айылынын үйлөрүнүн биринде бычакталган айымдын денеси табылды деген маалымат түшкөн. Окуя болгон жерге ыкчам иликтөө топ аттанып, алгач жабырлануучунун өздүгү такталган. Ал 1960 жылы туулган Ирина Поветева аттуу жаран болуп чыккан. Өлүктү кароо учурунда көкүрөк боорунан бычак менен сайылган жаракаты табылган. Ал иш боюнча Аламүдүн районунун тергөө бөлүмүнүн тарабынан кылмыш иши ачылып, Кылмыш жаза кодексинин 97 беренеси менен кылмыш иши козголгон. Кылмыш иликтөө бөлүмүнүн ыкчам өкүлдөрү тарабынан кылмышка шектүү делинген Шкарина Лариса Владимировна кармалып, ал бүгүнкү күнү күнөөсүн толугу менен мойнуна алды. Кылмышка шектүү деп кармалган 1962 жылы туулган Лариса Шкарина бул окуя каргашалуу түндө орун алган кокустук деп баяндап берди. За что задержаны? Адам өлтүрдү деп кармалдым. Каза болгон Ирина Поветева менен туугаңчылык жайыбыз бар эле. Февраль айынын 22-синен 23-үнө караган түнү жарандык некеде жашаган жолдошум, көз жумган эжем, анын уулу болуп төртөөбүз чогуу турганбыз. Эч кандай деле себеп болгон эмес, жөн гана көңүл ачуу максатында дасторкон жайып арак ичип дегендей. Аябай мас болуп калган экенбиз, бир маалда эжем экөөбүз урушуп кеттик. Андан аркысы эсимде жок. Бычак менен сайып салганымды деле билбейм. Эмнеден улам чыр чатак чыкканын да азыр эстей албай турам. Кыскасы, эртең менен жолдошум ойготуп ира өлүп калып деди. Эч нерсе түшүнбөй эле туруп карасам, чындап иранын төшүндөгү бычактан алган жараат көзүмө түштү. Дароо милиция чакырды. Там от ранения. Сразу вызвали милицию. Кандай болгон күндө да адам өмүрү кыйылды. Ага себепкер болгондор өз жазасын алуусу шарт.